Бишкек шаарында автобустарда жана троллейбустарда накталай төлөгөн жүргүнчүлөр үчүн жол киренин баасын көтөрүү сунушталууда. Эгер долбоор колдоо тапса, тургундар муниципалдык транспортко түшкөндө 2 эсе көп төлөп калышат. Негизинен накталай төлөм алынбаш керек. Бирок тилекке каршы накталай төлөм менен дагы эле ушу шопурлар салып атат. Ушу кармалгандар жумуштан кетип атат. Албетте биз буларга административдик чараларды көрөбүз. Анан эл аралык практика бар. Накталай эмес төлөм бул баягы накталай төлөмдөн кыйла эле арзан болуш керек. Мисалы үчүн биз азыр накталай эмес 11 сом төлөп атсак, биз ушу накталай төлөмдөрдү балким ушу 25 сом, 30 сом ушун тегерегинде кылсак кылалы деген ойлор бар. Ошону азыр талкуулоо жүрүп атат. Буга чейин 3 каттамда иштеген 3 айдоочуну жол кире акысын накталай акча менен алгандыктан иштен алган. Дагы бир катарына эскертүү берилген. Алып жүргөндөр аныктала турган болсо, аларга карата да чара көрүлөт дешет мэрия өкүлдөрү. Анткени 20 августтан тарта Борбор калаада муниципалдык коомдук транспортто жүрүү акысын накталай төлөөгө тыюу салынган. Тулпар долбоору ишке киргенден бери 200 миңге жакын карта колдонууга берилген. Башында 30 сомдон болчу. 1-октябрдан тарта баасы 50 сом болгон. Жол кирени карта менен гана эмес, QR код менен да төлөөгө шарт түзүлгөн. Электрондук капчык аркылуу арзандатуу каралган. Азыр бизде атайын акциялар өтүп жатат. QR код менен приложениялар менен төлөсө, о деньги жана N-банк деген тиркемелер аркылуу төлөсө, 50% кэшбэк деген акция болуп жатат. Жана мындан тышкары Мегапэй деген мобилдик тиркемелер менен төлөсө, толук түрдө бекер жол жүргөнгө. Бул акция октябрдын айына чейин болот. Мегапэйдин акциясы. Бул ошол компания менен биргеликте биздин өнөктөшүбүз атайын биз жүргүнчүлөрдүн ыңгайлуу накталай эмес төлөмгө өтүү шарттарын түздүк. Жана QR код менен төлөсө болот. Мындан тышкары виза, элкарт, бесконтактный карталар менен төлөсө болот. Бир гана картага биз система байланган эмес. Эгерде ар бир адамда азыр виза карталары бар, ошолор менен деле төлөсө болот. Накталай эмес төлөм киргизилген биринчи күнү жол кире 53 миң ирет төлөнгөн. Учурда транзакциялардын саны 3 эсе көбөйгөн, 150 миңден ашты. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Ала Тоо 24.